Эгер кызыңызды катты уруп атса, балдарын калтырып алып келе бериң кызды. Бала ошолордуку багып алсын өзү. Эмнеге уруш керек бирөөнүн кызын бирөө? Ар ким өзүнүн кызын карап көрсүн. Майли, майли деп отуруп, кызыңыз инвалид болуп калат. Бул пайгамбардын сүннөтүнө туура келбеген маселе. Уялыштын кереги жок бул маселеде. Сотко бериш керек, керек болсо. Урганга туура эмес, урматтуу бир тууганым. Ал мусулманчылыкка туура келбеген, мусулманчылык эмес, адамгерчиликке туура келбеген маселе. Пайгамбар алейхисалам айтат: кандай адамдар уялбайт, катынын жаман сөз менен сөгүп, уруп, анан түндө келип аны менен кайра кошулуп аткан. Бул мал дагы мындай эмес дейт. Мал дагы мындай эмес дейт да. Этият болуш керек бул маселеде. Бул жаман маселе, урматтуу бир туугандар. Аякка кыздарды калтырбаш керек. Ал уят эмес. Кызды коргоп калыш сиздин милдетиңиз. Ошого сиз валийсиз. Ал жакшы эмес, ал уруп атканы. Жок. Аяка.